Ынтымак телеканалында өзгөчө майрамдык чыгарылыш. Баарыңыздарга дагы бир ирет кутман таң дейбиз. Бүгүн бизде конокто өзгөчө инсандар, ынтымакты мына ушундай ынтымак атына жеткирген биздин агайларыбыз келип отурат. Андыктан дагы бир ирет кош келипсиздер. Негизи улуу мындагы инсандар эми биз сиздердин алдыңыздарда бир аз жашыраак болобуз. Анан сиздерди баардык эле телекөрүүчүлөр баягындай кандай десем серьезный жактан көрүшкөн да. Эми ушул бир эле ошондой кандай кыргызчасы кандай болот эле? Бир гана олуттуу олуттуу болуп жүрбөстөн мындай ар дайым күлүп жүрүңүздөр деп туруп бир эфирибиз башталганда эле кызыктуу бир окуялардан айтып берип баштабайсыздарбы? Келиңиз Асан аке сизден баштайлы. Кызыктуу окуяны Надырка баштабасын. Андан Надырка келиңиз. Жумуш үстүндө көп эле болот да кызыктуу иш. Жумуш аксакал кишисиз эми. Баягы немени айтып бере бериңиз ба? Пожарныйдар. Ооба, пожарныйдар. Эми биз үчүн өтө кызык болгон, эсте каларлык нерсе болгон. Көрүүчүлөр үчүн анча кызык болбошу мүмкүн. Баягы экөөбүз анекдотту айтканда деле анчалык күлкүлү айта албайбыз да. Окшош жагыбыз бар. Бирок ошол убакта аябай кызыктуу болгон. Өзүбүз үчүн да. Айтып ошого съемкага деп Асанбек келип калды. Анда жаңылыктар бөлүмүндө жүргөнбүз. Анан камераларды алып барып тартуу жерибизге барып калдык. Анан барып эле камераларды орнотуп тартып баштап карасам эле флешка жок камерада. Асанга анан акырын шыбырадым. Асан, флешка жок экен десем, бул мен шоферде айтып коем, барып келерсиз, сиз тартып бериңиз деди. Окшоштуруп коюңуз деди. Анан мен тартып атам, алар марш деп атат, баягы көрсөтүүчү нерселердин баарын көрсөтүп атат. Анан кийин алар бүткөндө флешка келди. Бирок ошол тартканыңыздарда эч нерсе запись болгон эмес. Жок, запись болгон жок. Флешка эми келип атпайбы? Анан флешканы салдык дагы анан кийин эми силерден кичине посъемка кылайын дагы баягыларды кичине кайталап бергиле, кайрадан кайталатып анан дагы тартып алганбыз да. Айтор, эптеп септеп кайталатып отуруп ошону тартып ошол маалыматты чыгарып маалыматты жеткизип бердик. Эң соң азыр мындай кылалы, бул Надыр экенин кызыктуу окуясы болду. Эми сиздин кызыктуу окуяңыз? Экөөңүздөр бирге болгонсуздар, эми дагы башка бир кызыктуу окуялар. Кызыктуу окуя эмне? Ушул эфирдеби? Же болбосо түз эфирдеби? Эфирлерде болсун. Эфирлерде айт. Биринчи сайтта жашоодогундан айтыңыз. Эфир мурда деле айтып жүргөнбүз да, микрофонду өчүрбөй коюп эфир кетип калып, мисалы радиодо жаңы башталгандачы. Анан да бир кызык нерсени айтып берейин. Кызык болобу болбойбу билбейм. Мен кызыктуу окуя дегенде эле уже неме болот да? Айта албайм, күлкүлүү айта албайм, же кандай билбейм. Жаңылыктарды алып чыгабыз. Баягы жуманын жыйынтыгын чыгарган программаны алып чыгабыз. Анан жайдын күнү июлдун бир 15-20 болсо керек менимче. Күн ушундай чакчайып тийип ысып турган чак. Анан ишке шортик чен келесиң. Шортик чен келесиң. Анан кийин бул жагың шортик, бул жагың костюмушум галстук унайтып алып турат. Анан кийин стол жактан жаап турат. Ошентип анан кийин сапсанын болгон дикторскийиң окуп коюп кетесиң. Анан сүрөткө тартып койгон, фейсбукка чыгарып ташташыптыр. Шорто жанып турасың. Бул жагы шорто. Бул жагы костюм шын зыңкыйып турасың. Анан дагы баягы эсиме түшүп кетет да, кызыктуу окуясы десең, ЮГУВ жанагы эмеге жака солдаттарды тартканы баягы полигонго барганбыз. Анан ал жак Бишкектен министерстводон чоң адам келген, интервью берип атат. Анан ал кыргызча жакшы сүйлөй албай экен, кыргызча берейин деп бериңиздер деп 10 ашык телеканалдар турат баягы жердечи. Анан мен записти үлгүрбөй калбайын деп записти басып коюп, бул жагын оңдобасам, Асан болуңуз болуңуз деп записти басам деп бул кайра өчүрүп коюп атпайбы? Ага мен дагы маани бербеппин. Ал интервьюсун берип бүтөйүн деп калды, карасам запись жок, интервью жок. Анан эмне кылат экен деп записти басып коюп кайра турсам, жанагы киши дагы туруңуздарчы, мен адашып кеттим, кайрадан берейинчи интервьюну деп кайрадан берип атпайбы башынанчы? Жакшы болгон экен анда. Ситуациядан чыгып кеткем. Жакшы. Суроо бергим келип турат. Ар бир кесип ардактуу деп билебиз, бирок ошонун ичинен теле жаатындагы, радио жаатындагы кызматкерлердин ары кызыктуу болсо, ары татаал да, ушул жаатта кесибиңиздердин артында дагы да шакирт даярдап, ушул кесипке шакирт даярдап жүрөсүздөрбү? Ошол боюнча билгиңиз келет. Албетте, телевидение болгондон кийин көпчүлүк кызыгат экен, бул ушул жакта ушул өнөрдү үйрөнсөм деген инсандар көп болот экен. Анан бизге дагы келди. Азыр студия оңдош керек болгондо эле Мавлян деп кыйкырчу Мавлянбек
Ушул менин шакиртим болот, ушул жерде иштеп калды, үйрөнүп. Мындай ынтызарлуу адам экен, ушу үйрөнүп бүтөмөнү тез эле өздөштүрүп алды да. Ошондо ошол баштаган жылдан баштап, мисалы азыркы учурда 5 жылдыкты белгиледик кече жакында эле. Ошол 5 жылдын аралыгында канча ТВ жаатында канча шагиртти тарбияладыңыз? Мен мынча деп айта албайм, бирок сурап келгендерине үйрөтүп аткан, колунун келишинче сурап үйрөтүп сурап келгендерге жардамыңызды аябайм. Эң сонун негизи аганы көрүп ини өсөт, эжени көрүп сиңди өсөт деген кыргызда бир жакшы сөз бар экен. Мына ушул жерден сиздерге бир өзгөчө бир патриотчулук бир суроо бергим келип турат. Кыргызстанды бир сөз менен айтканда, Кыргызстан бул сиздер үчүн эмне? Кыргызстан бул эң ыйык сөз, бул мекен. Мен үчүн Кыргызстан мекен. Мекен. Эң сонун. Кыргызстан мен үчүнчү? Кыргызстан мен үчүн Кыргызстан. Кыргызстан мен үчүн Кыргызстан. Мен жаным менин мындай айтканда бул Кыргызстан меники. Эң сонун. Эң туура жооп болду. Кыргызстан бул мен үчүн Кыргызстан деп. Чынында бир жагынан карасаң күлкүлүү, бир жагынан карасаң мындай бир патриотчулук сезимдерди ойгото турган. Ал эми Кыргызстан биз үчүн болсо, ардакты төлөгөшчүлөр жашоо, э? Эң бир сонун жашоо. Эми мындай кылалы, сиздерди дагы көп кыйнабастан бүгүнкү майрамда эркин микрофон берели, жалпы кесиптештерди куттуктап, телекөрүүчүлөрдү куттуктап келиңиздер. Урматтуу кесиптештер, бүгүнкү телерадио компания кызматкерлери күнү менен сиздерди чын дилден куттуктайм. Ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Мен бардык кесиптештеримди куттуктайм. Өзгөчө ушул ынтымак коомдук регионалдык телерадио компаниясынын түптөлүшүнө салым кошкон инсандарды куттуктайм. Ушул эле видеону мүмкүн зарубежде жүргөн биздин өнүгүшүүнө, түптөлүшүнө салым кошкон кесиптештерибиз көрүшпөй калышы мүмкүн, аны YouTube'тан көрөт мисалы буюрса. Ошолорго мисалы ошол эле Каарман Кулуев, Сабыр Абдумомунов деген кесиптешибизге, анан биздин мурунку гендиректорибиз Данияр Садиевди куттуктайбыз. Азыркы кездеги иштеп жаткан, биздин ынтымакта иштеп жаткан бардык деле кызматкерлерибизди, кесиптештерибизди бүгүнкү күнү менен куттуктайм. Рахмат сиздерге дагы атайын убактыңыздарды бөлүп, бизге келип, мына ушундай эң бир кызыктуу нерселерди айтып, мына ушул ынтымактын башталганда кыйынчылыктарды эске сала кеткениңиздер үчүн сиздерге чоң рахмат. Анткени биз жаңыдан келген, мындайча айтканда таяр ашка тап болуп келген инсандардын катарын толуктап алсак керек, сөз мүмкүн. Жакшы, бир топ эле жакшы маалыматтарды ала алдык деп айтабыз. Анан дагы ар бир адам өзүнүн кесибине чыдаган учурда гана асылдыкты табат экен да. Сиздерден дагы буюрса, алдыда жакшы нерселерди күтүп калабыз, жакшы нерселерди, мыкты жаңылыктарды күтүп калабыз. Рахмат сиздерге.